Той мааракелердеги жана маркумду акыркы сапарга узатуудагы ашыкча чыгымдарды жоюу боюнча өлкө башчысынын жарлыгы чыккан. Бул боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан жер жерлерде иш аракеттер көрүлүүдө. Баткен райондук мамлекеттик администрациясында ашыкча ысырапкерчиликке жол бербөө боюнча атайын жыйын өттү. Ага мекеме, ишканалардын жетекчилери, айыл аймак башчылары жана дин кызматкерлери катышты. Жыйында Баткен облусунун казысы Нурудин ажы Мамасабиров ашыкча ысырапкерчилик жөнүндө кеңири маалымат берди. Мындай иш чаралар жер жерлерде өткөрүлмөкчү. Түрдүү салтанаттарды уюштурууда чыгымдарды кыскартуу боюнча чаралар жөнүндөгү жарлыгын аткаруу максатында биз райондук деңгээлде атайын активди, имам хатипти, мечиттердин имамдарын топтоп чакырып, кеңири түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Буга өзүңүздөр күбө болгондой, бул иш чарага Баткен областынын имам хатиби Нурдин ажыны дагы чакырдык. Ал киши дагы өзүнүн деңгээлинде кеңири маселе кылып берди.